$29 миллионов с Кумтора никто никуда не переводил. Информация о переводе денег вызывает недоумение, заявили в Кыргыз-Алтыне. Обсудят недавний конфликт на кыргызско-таджикской границе. Садыр Джапаров встретится с Владимиром Путиным в Сочи. Доллар продолжает дешеветь. За выходные курс снизился на 50 тиынов. Подробнее об этих и других новостях смотрите прямо сейчас. Приветствую всех, с вами снова новости Наждак ТВ в студии Бакыт Кулчуманов. Мы начинаем. Сегодня в Кыргыз-Алтыне ответили на обвинение Центера Голд о том, что из банковских счетов компании попытались перевести около $29 миллионов на несанкционированный банковский счет путем подделки платежного поручения. В Кыргыз-Алтыне заявили, что обвинения в подделке платежных документов и транзакций, касающихся золотых операций, вызывает, мягко говоря, недоумение. У АО «Кыргыз-Алтын» в этот день и в последующие дни никаких финансовых операций не проводились и тем более не занимались подделкой платежных документов. «Кыргыз-Алтын» всегда являлась и является законопослушным акционерным обществом с известным именем и деловой репутацией, которой дорожит. Необходимо отметить, что 17 мая этого года Джоргу Кеңеш Кыргызской Республики принял постановление о введении временного внешнего управления ЗАО Кумтор Голд Компани и правительством назначен временный внешний управляющий. В связи с чем АО «Кыргыз-Алтын» никаких финансовых операций с золотом 12 мая не могло проводить и не проводило, прокомментировали в компании. Сегодня Садыр Джапаров отправился с двухдневным визитом в Россию. Напомним, это уже вторая поездка с начала года. В Сочи состоятся двусторонние переговоры с президентом России Владимиром Путиным. Ожидается, что главы государств обсудят актуальные вопросы двустороннего сотрудничества в евразийской экономической интеграции. Пресс-служба Кремля ранее подтвердила, что Владимир Путин и Садыр Джапаров обсудят и ситуацию на кыргызско-таджикской границе. Особое внимание будет уделено взаимодействию в интересах обеспечения региональной безопасности, в том числе в рамках ОДКБ, СНГ и ШОС. В ходе встречи также планируется обсудить принимаемые меры по противодействию пандемии коронавирусной инфекции, включая поставки в Кыргызстан российских вакцин. Местные жители играют ключевую роль в укреплении госграницы. Об этом заявил председатель Кабинета министров Улугбек Марипов на встрече с жителями приграничных сел Чоңалайского района. Сейчас, по его словам, введены временные ограничения движения через государственную границу с Таджикистаном до решения проблемных вопросов. Глава Кабмина осмотрел пограничную заставу Карамык и ознакомился с ходом строительства нового пункта пропуска Карамык-Автодорожный, где осуществляются пограничные, таможенные, санитарно-карантинные и ветеринарно-фитосанитарные и ветеринарные контроли. Основная часть строительства на объекте завершена. В апреле пункт пропуска передан таможенной службе. Полностью его сдадут в эксплуатацию после завершения строительных работ. Вместе с решением вопросов делимитации и демаркации границы поставили цель укрепить наши рубежи. Для этого создаем все условия для пограничников. В вопросе укрепления границы ключевую роль играют местные жители, поэтому призываю вас к терпению и пониманию. Каково жить у рубежа, знают только те, кто здесь жил и живет. Я всегда говорил, что эти люди герои. Еще раз повторю, наша главная цель – улучшить жизнь простого народа. Все, что для этого необходимо, достигнем поэтапно, сообща. Возбудить уголовное дело в отношении Сооронбая Жээнбекова и лишить его статуса экс-президента, просит бывший депутат парламента Мейирбек Мискинбаев. Свою просьбу он опубликовал в Фейсбуке, там он обращается к президенту Садыру Джапарову. Мейирбек Мискинбаев – ближайший соратник бывшего президента страны Алмазбека Атамбаева. Был арестован по обвинению в насильственном захвате власти, затем отпущен под домашний арест. Свою вину не признает.
Я слышал, что его брат Асылбек Джембеков ходит сейчас в регионах, продвигает свою нечестную политику и создает пропасть между народом и нынешней властью. Это меня настораживает. Надо в срочном порядке лишить Сооронбая Джембекова статуса экс-президента и завести на него уголовное дело. Если вы считаете, что слова народа про 10 миллионов долларов неверны, то вы должны пойти на такой шаг. Если вы не можете найти его преступления, то я найду. Под окнами общежития в Санкт-Петербурге найдено тело мужчины. Погибшим оказался 30-летний гражданин Кыргызстана. Об этом сообщило российское информагентство. Тело отправлено на экспертизу для установления причины смерти. Специалисты зафиксировали у мужчины травмы, которые характерны для падения с высоты. Сотрудники правоохранительных органов выясняют обстоятельства происшествия. Очередной случай проявления детской жестокости. В Сузакском районе в результате драки пострадал школьник. ЧП произошло утром 22 мая, сообщили в милиции. По данным УВД Джалалабадской области, 16-летний мальчик поступил в бессознательном состоянии в Джалалабадскую клиническую больницу. Факт зарегистрирован, начато досудебное производство. В ходе следствия отец пострадавшего обратился в милицию. Он просил принять меры в отношении тех, кто избил его сына. Один из причастных к драке подростков рассказал, что в ночь с 21 на 22 мая, примерно в час ночи, они вчетвером избили подростка. Суд принял решение всех хулиганов отпустить под домашний арест. Около здания МВД сегодня в Бишкеке прошел митинг против руководства профсоюзов. По словам начальника управления Кыргыз-Курорт-Туризм Чинары Токубаевой, беспредел в профсоюзах происходит на протяжении многого времени, с тех пор, как на должность пришел Мирбек Асанакунов. Мы живем в правовом государстве и должны исполнять решения судов, однако это не делается. Мы пришли к зданию МВД, потому что представители этой структуры не решают вопрос. Наше здание захватили посторонние лица и не пускают нас на рабочие места, поэтому в профсоюзе коллапс, сказала Чинара Токубаева. Напомним, скандал в профсоюзах длится уже более года. Судебные разбирательства на тему, кто же настоящий председатель Федерации, продолжаются по сей день. В качестве председателя Федерации профсоюзов Кыргызстана в органах юстиции был зарегистрирован некий Сагын Бозгунбаев, однако это назначение приняли не все. Много времени, как пришел господин Асанакунов, беспредел творится, потому что мы живем в правовом государстве, мы должны решения судов, во-первых, исполнять. К сожалению, этого не делается. И именно почему мы в МВД подошли, потому что представители МВД не решают эти вопросы. Наши здания захватили посторонние лица, не пускают нас в рабочие места. И в связи с этим сейчас в данное время у нас в профсоюзах коллапс идет. Журналисты программы «Не сахар» перегибают палку и делают это ради просмотров на YouTube, заявил владелец цеха по производству национальных напитков. В редакцию «Наждак ТВ» обратился житель Чуйской области, к которому в 8 утра ворвалась съемочная группа программы «Не сахар». По словам бизнесмена, сделано это было специально, чтобы поднять рейтинг передачи. Сняли цех, где утилизируется просроченная продукция, и никаких жалоб со стороны потребителей на качество не поступало, отметил предприниматель. Подробности в нашем следующем материале. 4 дня назад проект «Не сахар» загрузил анонс передачи в Инстаграм, где на видео показывает, что один из предпринимателей якобы готовит национальный напиток бозо в жутких условиях. В анонсе есть все характерное для этого жанра передачи. Все это явная провокация и сделано это для очернения деловой репутации, считает хозяин цеха. Возможно, это заказ. Зачем снимать цех, где складировалась просроченная продукция? Мне скрывать нечего, говорит он, поэтому и пригласил журналистов, чтобы рассказать все, как произошло. Ильяс Абдурахманов. Меня зовут Ильяс Абдрахманов, я являюсь хозяином производственного цеха, где производим бозо. 20 мая в наш склад рано утром Эрлан Кокулов со своей съемочной группой ворвался к нам. Эта территория является частной собственностью. На мои вопросы, кто он, откуда, он не стал отвечать. Несколько раз толкнул меня, тем самым провоцировал меня и начал снимать мой склад.
По словам хозяина цеха, никакой драки не было, журналист всячески оскорблял его, и при монтаже эти кадры, конечно же, вырежут, уверен предприниматель. Эта территория является складом, повторяет бизнесмен. Здесь хранились отходы и просроченная продукция. Ее отдают фермерам, а сам производственный цех находится в другом месте, где, по словам предпринимателя, соблюдаются все санитарные нормы. Никто из потребителей никогда не жаловался на качество продукции. А бул жакта өзү бизде чыгат, башка цехте чыгат. Наш цех находится в Интергельпо, а тут мы собираем отходы и просроченную продукцию, которую возвращают с магазина. Почему мы их собираем? Потому что мы их сдаем фермерам. Фермеры специально приезжают и забирают. Бочкаларга, ванналарга. Данный производственный цех начал свою работу в 2020 году. По словам хозяина, у них есть все соответствующие документы, которые отвечают всем требованиям. Есть сертификаты качества. Также они ежемесячно оплачивают налоги и предъявили все подтверждающие документы. Последний раз справка об уплате налогов выдавалась 19 апреля этого года. А возвраттар? По видео видно, что тут стояли аппараты, бутылки, бочки. Это потому, что мы недавно закрывали цех для ремонта. В данный момент там идет ремонт. Так как сезона нет, готовимся на следующий сезон. Поэтому мы привезли все из цеха сюда. Ал аппаратуралар болсо, ал жакта Эрлан Какулов боюнча жеке үйгө бастырып киргендиги боюнча сотко укук коргоо органдарына кайрылганбыз. Хозяин цеха пообещал на днях показать нам цех, где на данный момент полным ходом идут подготовки к следующему сезону. Муниципальное предприятие Бишкек Главархитектура представило эскизы Бишкек Тауэра, главной башни столицы. Отмечается, что сейчас не время для реализации больших проектов, но эскизы подготовлены с расчетом на будущее. Представлены два варианта башни, которые должны быть знаковым объектом для столицы, как Байтерек в Нур-Султане, Азади в Тегеране и Эйфелева башня в Париже. Объект, возможно, будет расположен в верхней части города, поэтому появится смотровая площадка с выставочным залом, кафетериями и другими помещениями внутри башни. Здание будет состоять из 3 опор, в его центре через шестиугольный проем будет перевернутая стеклянная пирамида, сверху будет размещен купол, покрытый тюндюком, а над ним шпиль. Общая высота 65 метров без учета шпиля. Башня будет преимущественно с белого цвета. На 50 тыинов за выходные подешевел доллар в Кыргызстане. Сегодня американскую валюту покупают по 83 сома 10 тыинов, 83 сома 20 тыинов, а продают по 83 сома 50 тыинов. Номинальный курс, установленный Национальным банком, 83 сома 78 тыинов. За неделю доллар подешевел на 1,5 сома. Российский рубль также немного потерял в цене. Сегодня его покупают по 1 сому 20 тыинов, а продают по 1 сому 14 тыинов. В ущелье Аларча группа туристов заметила и сняла на видео выводок диких кабанчиков. По их словам, десяток поросят, полосатиков двигались по своим делам, переходя из куста в куст, перемещаясь по ущелью. Заметив нас, поросята издали похожие на гигантских полосатых мышей звуки, на скорости скрылись в зеленых зарослях, рассказали очевидцы. Как сообщил эколог Александр Сосновский, дикие поросята имеют очень симпатичную полосатую шкуру, которая лишь осенью меняется на однотонную. Это были все новости на сегодня. В студии был Бакыт Кулчманов. До встречи и будьте здоровы! Добрый вечер. А теперь о главном.
После военного нападения Таджикистана на Кыргызстан в конце апреля власти сменили 5 мая губернатора Баткенской области генерала Өмирбека Суаналиева на полковника Абдикарима Алимбаева, который в свое время служил пограничником на юге, потом возглавлял пограничную службу. Он сразу перестроил работу сотрудников областной администрации. Первый же день я провел собрание и предложил изменить наш порядок работы. Будем до обеда работать в кабинетах с документами, а после обеда встречаться с населением, чтобы все сотрудники обходили все дома и семьи. Электрик, чтобы проверял состояние электрических сетей, паспортист, наличие документов. Если они не полные, чтобы проверял и выдавал бумаги на жилье. Госрегистр свою работу, чтобы делал. Будем обходить дома. Паспортный стол болады, үйдің документтері емне болады, госрегистр, например, ошатып үйімізге біз қыдырамыз. Суаналиев успокаивал население и власти. Например, говоря 28 апреля, а потом и утром 29, в день, когда регулярные войска Таджикистана, нарушив государственную границу, вошли на территорию Кыргызстана, расстреливая мирное население, поджигая дома, что все находится под контролем. Так что беспокоиться не о чем. И ведь никто не ожидал таких действий от соседей, с кем жили веками рядом и будем жить столько же. Мы ведь соседи, и наши власти, наверное, не ожидали, что наши давние соседи могут так поступить. Я тоже не ожидала, так как давние соседи, с которыми еще в будущем будешь долго рядом жить, не должны были так поступать. Некоторые говорят, что была уже информация, что они готовятся к нападению. А когда мы заслушали губернатора, он сказал, что они об этом не знали. До них не доходили такие сообщения. Но с какой стороны ни посмотри, случалась очень неприглядная вещь. Возможно, губернатор действительно не обладал оперативной информацией, хотя должен был в первую очередь наладить сбор таких сообщений. Молчало и посольство в Душанбе, сотрудники которого тоже должны были отслеживать ситуацию. Суаналиев говорит, что ему доложили об окопах на границе. Он связался с таджикской стороной, и те его успокоили. Губернатор верил в дружбу и призывал к добрососедству. То, что надо совместно работать, что надо жить в дружбе. Все давно забыли. Все стали чинить друг другу препятствия, а контрабандистам, наоборот, дали карт-бланш. У нас не было информации, что может начаться такое грандиозное нападение. Многие сейчас просто лгут, что они знали, что они предупреждали и так далее. Про окопы мы знали, и мы им сообщили, что так нельзя делать. Окопторду казып атканда, биз алардын баарын сүрөткө тартып, биз өзүбүз таратканбыз. Мамат Аймалаев, ставший губернатором Баткена в 1999 году, сразу после образования области, вспоминает, что в те времена действительно было добрососедство. Все друг другу помогали и оказывали поддержку. Однако в последние годы ситуация стала ухудшаться, причем отношения с Таджикистаном развивались гораздо по более худшему сценарию, чем с Узбекистаном. Быть добрыми соседями – это тоже искусство. İsfaram sayında Как-то сошел оползень на берегу Исфары, перегородил реку, и там стала собираться вода. Я позвонил губернатору Фергане Атабаеву, сказал, что у нас нет вертолетов, не могли бы вы нам помочь. Тут же прилетел вертолет МЧС Узбекистана, мы с нашим МЧС полетели, посмотрели, не так страшно оказалось, как думали. Вернули Фергану, они хотели нас еще угостить, оставить гостевать. Я отказался, перекусили у машин. Потом они нас доставили домой на вертолете. Вот такие у нас были с соседями отношения. Машинамен чай içiyor da машинамен кетесі жоқ да, вертолетмен жеткіріп қойды. Вот мамлебіз қандай. Власти Кыргызстана не стали делать громких заявлений, чтобы не навредить налаживанию отношений в будущем. Однако Генеральная прокуратура возбудила уголовные дела в отношении отдельных граждан соседней страны. В Баткенской области собираются придать особый статус, но главное, необходимо создавать местному населению условия для достойной жизни, чтобы оно не покидало свою малую родину. Мы не должны допустить дальнейшего ухудшения отношений. Поэтому и свои обращения мы должны составлять и писать дипломатическим языком. Мы не должны руководствоваться эмоциями, чтобы потом, во время переговоров, чтобы это не повлияло негативно на наши отношения. И население не должно покидать эти земли. Мы, наоборот, должны увеличивать количество населения там. А для этого надо строить социальную инфраструктуру, создавать условия.
Это была программа о главном. Ее вел я, Нарын Аеп. Всем хорошего и до свидания. Кыргыз-тажик чек арасында кыймыл толук токтоду. Ноокатта жаш жигитти өлтүрүп, сөөгүн багажга салып койгондор кармалды. Амазон кыргызстандык ишкерлерге түз соода кылууга уруксат берди. Ушул жана башка кабарлар бүгүнкү чыгарылышта. Президент Садыр Жапаров бүгүн 24 майда иш сапары менен Орусиянын Сочи шаарына келди. Сапардын алкагында эки өлкөнүн президенттери Садыр Жапаров жана Владимир Путин эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Алар Кыргызстан менен Орусиянын байланышын мындан ары өнүктүрүү келечегин, Евразиялык экономикалык интеграцияны тереңдетүү, ошондой эле регионалдык коопсуздукту, анын ичинде ЖКК, КМШ алкагындагы коопсуздукту талкуулашат. Здравствуйте. Кыргыз Алтын мамлекеттик ишканасы Центера Голд компаниясынын төлөм жолдомосун жасалма ишке ашырып, 29 миллион АКШ долларын мыйзамсыз банкка которгон деген маалыматты төгүндөдү. Бул тууралуу мекеменин социалдык тармактардагы расмий баракчасында айтылат. Кыргыз Алтын ачык акционердик коому бул күндөрү төлөм тууралуу документтерди жасалмалаган эмес. Ал тургай эч кандай каржылык операцияларды ишке ашырган жок. Кыргыз Алтын мыйзамга баш ийген жана өзүнүн беделин жогору баалаган мекеме. Центера Голд компаниясынын кумтөрдөгү кырдаалга байланыштуу абалын түшүнүп жатабыз, бирок мындан ары Кыргыз Алтындын дарегине курулай жала жабуудан алыс болуусун өтүнөбүз, деп айтылат билдирүүдө. 17 майда Жогорку кеңеш Кумтөр Голд компания ишканасын убактылуу сырттан башкаруу чечимин кабыл алды. Ушундан улам 12 майда Кыргыз Алтын алтынга байланыштуу эч кандай каржылык операция аткара алмак эмес жана аткарбайт дагы, деп кошумчалаган. Кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасындагы кыймылга убактылуу чектөө киргизилди. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов Ош облусунун Чоң Алай районундагы чек арага жакын жайгашкан айылдардын тургундары менен жолугушканда билдирди. Бүгүнкү күндө биз үчүн чек ара эң маанилүү маселелердин бири. Аны чечүү үчүн бардык күч-аракеттер жумшалууда. Көйгөйлөрдү чечүүгө чек ара тилкелериндеги кыймылды толук токтотуу чечими жакында кабыл алынды. Чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо маселесин чечүү менен катар биз чектерибизди чыңдоо максатын коюудабыз, дейт Марипов. Андан соң министрлер кабинетинин башчысы Карамык чек ара заставасына барып, Карамык автожол жаңы өткөрүү пунктунун курулушу менен таанышты. Бүгүн Жогорку кеңештин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук комитетинин 24 майдагы жыйынында аскер кызматкерлеринин маянасын көтөрүүгө байланыштуу мыйзам долбоору талкууланды. Ата мекен фракциясынан депутат Каныбек Иманалиев аскердик жогорку чиндерди ыйгаруунун жол жобосун сынга алды. Ошондой эле эл өкүлү пенсияга чыккан аскер кызматкерлерин чек ара коргоочуларын окутуучу катары пайдалануу зарылдыгын белгиледи. Баткен облусуна чек ара лицейин ачып, билимдүү, тажрыйбалуу пенсиядагы чек арачылар келерки муунду тарбиялап чыгышы керек, деди Иманалиев. Ачык маалыматтарда Кыргызстанда генералдардын саны 150дөн ашат, ал эми өлкөнүн куралдуу күчтөрүндө 16,5 миңдей аскер кызматкери бар. Сөзчү мен аскерде кызмат өткөм, дивизияда 12 миң киши бар эле, бир генерал бар эле. Генерал көрүш бул майрам болчу да. Азыр Кыргызстанда канча генерал бар, мисалы үчүн акыркы күндөр менен старший лейтенант, капитан көрбөгөн, жаңы эле полковниктер. Генштабта Кыргыз армиясында штат боюнча канча генерал болуш керек? Канча полковник болуш керек? Иерархиясы, канча капитан болуш керек? Ошого туура келе атабыз. Мисалы үчүн азыркы депутат көрсөткөн сунуш ошого туура келеби? Милициянын баарын көрсөң полковник.
Баткен окуясы көрдү, биз көп маселени чече албайт экенбиз. Милицияда азыр старший лейтенант көрүш дефицит болуп калды, бүт эле полкон. Алардын ар бирине должносттой ошо штабка туура келип атабы, ар бирине звание көбөйгөн сайын айлык көбөйт да. Экинчи маселе, биз ушу менен токтомдо да айттык да. Штатты кантип көбөйтө аласыңар? Бүткүл дүйнөдө отставкага кеткен офицер мугалим болуп иштейт. Баткенде пограничный лицей ачалы. Баткендиктер Бишкекке келип окуппайт. Кыргызстанда эң чоң чегарачы бул баткендиктер. Ошол жакта погран лицей ачып, отставкага чыккан биздин пограничниктер ошол жактан барып сабак берсин. Жок дегенде 40-50гө мугалим ачылат. Бир Айдеркенде мамлекеттик имараттын баары бош жатат. Айдеркенде. Алар келип аяктан үйрөнүп алып орусчаны. Россия бизге жылына 40-60 орун берет. Кургандан пограничниктер үчүн. Окуп келет. Биз Баткендин эле жаш жигиттерин кайра Баткенге чегарачы кылып жиберип атабыз. Жаңы жумушчу орун ачылып атат. Алар Баткендин табиятын бизден жакшы билет. Ошентип чегара маселесине жаңы офицердик муундар даярдап атабыз. Тармактык комитеттин жыйынында өкмөттүн өкүлүнө Баткендеги инфраструктураны калыбына келтирүү жана гуманитардык жардам үчүн бөлүнгөн каражаттардын колдонулуп жатышы тууралуу да суроо узатылды. Баткенге өзүңүздөр жакшы билесиздер, өкмөт тарабынан 700 миллион сом акча бөлүнгөн, андан тышкары баягы ачылган шөттөр. Эмнеге деп бөлүндү 700 миллион? Инфраструктураны, социалдык объектилерди калыбына келтирүү боюнча. Турция тарап кылып беребиз деп атпайбы өрттөлгөн үйдүн баарын? Турция тараптагы мына кече башташыптыр, алар 100дөн ашык үйдү калыбына келтирип беребиз деп ал ишин башташты алар да. Андан тышкары Баткендин өкмөттүн өкүлчүлүгүнүн шотунда 80 миллион акча дагы топтолуптур. Бул баягы гуманитардык жардамдан сырткары чет өлкөлөрдөн келгендерби? Бул чисто өзүбүздүн жарандар, башка жарандардан чогулган акчалар жана 700 миллион бюджеттен берилген акча. Ошол айтып атам го, Чикагодан, Россиядан, Турциядан келген, биздин мигранттардан келген жалпы канча болуптур ошондо? 80 миллион. Ким көзөмөлдөп атат азыр буну? Ал өкмөттүн Баткен областындагы өкүлчүлүгүнүн шоту, ошол өкүлчүлүк өзү көзөмөлдөйт. Минфинден бирок центральный казначействодон дагы көзөмөлдө турат. Атайын комиссия түзүлдүбү же дачасы окшоп жок болуп кетеби? Жок болбойт, бул акча бардыгы ачык айкын эле болот. Ош облусунун Ноокат районунда 21 жаштагы жигиттин сөөгү өзүнүн унаасынын багажынан табылды. Облустук милиция тараткан маалыматта Ноокат районунун Алашан айылынын 38 жаштагы тургуну өзүнүн 21 жаштагы энеси 21 майда жеке унаасын үйүнөн айдап чыгып кеткен боюнча дайынсыз жоголгонун билдирип, арыз менен кайрылган. Кечээ 23 майда дайынсыз жоголгон жигиттин унаасы Ноокат районунун Көкжар айылында жайгашкан чайканалардын биринин короосунда токтоп турган жеринен табылган. Сөөктү сырттан кароо жүргүзүү учурунда күч колдонулуп өлтүрүлгөндүгү аныкталган. Тергөө учурунда Көкжар айылынын тургундары 20 жана 17 жаштагы эки шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Окуянын чоо жайы такталып жатат. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери ИИМде уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турган шектүүлөрдү кармады. Аталган башкармалыктан билдиришкендей, 2016 жылы 2 январь күнү Сузак районунда шектүүлөр BMW X5 унаасын ачык түрдө ээсинен тартып алып, из жашырышкан. Унанын ээси милицияга арыз жазып, бул факты боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Арадан 5 жыл өткөн соң гана сүрөттөгү шектүүлөр кармалып, ишти иликтөө башталды. Түндө Каракулжа районундагы Кашка жол айылында автоунаа оодарылып кетип, катуу жабыркаган 3 киши ооруканага жеткирилди. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсык аталган айылдын Ташкыя тилкесинде түндө болжол менен саат 12:22 чамасында болуп, айдоочу Матиз 3 унаасын башкара албай калганын билдирди. Автоунаа жолдун четине чыгып, андан соң аңтарылып кеткен. Куткаруучулар жабыркагандарды унаанын ичинен чыгарышып, тез жардам кызматына өткөрүп беришкен, деп айтылат маалыматта.
Кыргызстанда бүгүн 24 майга карата дагы 191 адамдан коронавирус аныкталды. Акыркы суткада Бишкек шаарында 4, Чүй облусунда 1, Талас облусунда 1, жалпы 6 адам коронавирустан көз жумду. Пандемия башталгандан бери вирус 102.702 адамга жукту, анын ичинен 96.119 бейтап айыгып, 1757 адам каза тапты. Жумуш учурунда сексуалдык ыдык көрсөтүү жана ага жоопкерчилик киргизүү боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Аталган долбоор кызматкерлердин жеке кол тийбестик укугун коргоо, ошондой эле сексуалдык асылуудан коргоо максатында иштелип чыккан. Маалыматтык негиздемеде Кыргыз сот аялдары уюму Бишкек, Кара-Балта, Ош жана Токмокто ар түрдүү кызматтагы жана жогорку окуу жайлардагы 877 кыз-келин арасында жашыруун сурамжылоо жүргүзгөнү жазылган. Сурамжылоо мындай көрүнүштөрдүн 80% мамлекеттик мекемелерде болоорун көрсөткөн. Изилдөөнүн авторлору кызматтык даражасы төмөн аялдар сексуалдык асылууга көбүрөөк калышканын айтат. Аларга орто жана жогорку звенодагы эркек жетекчилер ыдык көрсөтөт. Демилгечи депутаттар Айнура Алтыбаева, Гүлшат Асылбаева, Айнура Усмонова, Евгения Строкова, Наталья Никитенко, Бурун Аманова жана Махабат Мавлянова азыркы мыйзамдарда ыдык көрсөтүү болгон учурда кызматкердин укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоого мүмкүндүк берүүчү нормалар жок экенин белгилешкен. Американын эң ири электрондук соода платформасы болгон Amazon компаниясы өз аянтчасында катталууга кыргызстандык товар өндүрүүчүлөргө мүмкүндүк берди. Мындай мүмкүнчүлүккө Борбор Азиядан Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстан да ээ болду. Жаңы тизме компаниянын сайтында жарыяланды. Эми каалоочулар аталган компаниянын онлайн порталына катталуу менен өз товарын эл аралык платформада сата алат. Буга чейин эң ири интернет базарга кыргызстандыктар катталганы менен өз товарын сатууга мүмкүнчүлүк болгон эмес. Ошондой эле дүйнөлүк базарда сатылган товарды Кыргызстанга жеткирүү кызматы болбой келген. Дүйнөдөгү эң ири электрондук базарга катталуу үчүн ишкер паспорт көчүрмөсүн, насия картасын, банктагы эсебин, телефон номерин жана төлөгөн салыктары боюнча маалыматтарды көрсөтүшү керек. Каттоо ийгиликтүү аяктаган соң баракчасын активдештирилип, европалык соода аянтчаларына жол ачылат. Мындан 4 күн мурун Не Сахар долбоору бозо чыгарылган жайдын абалын тартып, тасманын үзүндүлөрүн Instagram баракчасына жүктөгөн. Анда бозо өтө кийир жайда даярдалары көрсөтүлгөн. Аталган жайдын ээси биздин редакцияга кайрылып, окуя кандай болгонун айтып берди. 20 күнү Эрулан Кокуев Не Сахар долбоору таң камал эрте 8-терде кирип келиптир. Кирип келип эшикти тартканына болбой, киргизип, ал жактан өзү кимсиң деп сураганына болбой, тосконуна болбостон кирип келиптир. Мага кирип эле ушундай деп айтканда мен уйкусуроо мени чуркап чыкканмын. Чыгып эле анын алдынан тосуп эле, эмне болду? Каяка чыккыла десем ал өз атайын провокация кылабы, түрткүлөп эле эме чапкылайт экен. Кайра түрттү. Мен ал киши түртүп атса, мен да анын колум менен шилтеп түртүп атканмын. Ишкердин айтуусу боюнча, бул жерге мөөнөтү бүткөн бозонун калдыктары гана сакталат. Аны фермерлер арзан баада сатып алып кетишет. Күн ысыкта малга бергенге да жарабай калышы мүмкүн болгондуктан ушул жер төлөөгө сакташат экен. Негизинен бозо даярдалган цех башка жакта жайгашкан, дейт Абдурахманов. Бул жерге келип, ал бозо чыгарат экенсиңер деп тартып эме кыл деп барайдым. Бул жакта өзү бизде чыгат, башка цехте чыгат, Интергелподо. Бул жерге болсо магазиндерден суроо өткөн бозолор алып келинет да, аларды баглашкасы менен эчтеке алып бара албайсың, аларды бошотуш керек. Аларды бошоттуруп, ушул бочкаларга, ванналарга топту салынып, аларды жибиттирип, андан кийин мешок эме кылып, уй баккан фермерлер бар, 4-5 келип, мен алып кетем деп аларга арзан баада өздөрү алып кетишет. Тиги төгүлгөн суюк эмелерин алар кошуп эле мындай эле алып кеткиле деп аларга берем. Бул деле дандан жасалган азык үчүн убал болбосун деп эч жака төкпөстөн ошо уй баккан балдар алып кетишет.
Аталган цех 2020-жылы ишин баштаган, анын ээси ай сайын салык төлөп турарын айтып, текшерүүдөн өткөндүгү тууралуу документтерин көрсөттү. Акыркы жолу 2021-жылдын 19-апрелинде салык төлөнгөнү жөнүндө тастыктама көрсөтүлгөн. Возвраттар и остатыктар ал жактан чыкканда туура эмес чыгып калгандарды анан бул жакка алып келип сактачубуз. Анын баарын ал жакка алып барсаң, анын бул эмеси туура эмес болуп калат баары бир жердечи. Бул жер ушундай склад болчу. Ал аппаратуралар болсо, ал жакта иштеткен жерди жылда жайындасы токтойт, болсо кышындасы суулукта турат, жайында көпкө турбаган үчүн токтотулат да. Аларды ремонт үчүн баардык аппараттарды бул жакка алып келип ташыганбыз. Эрлан Какулов боюнча жеке үйгө бастырып киргендиги боюнча сотко укук коргоо органдарына кайрылабыз. Күзгү сезон башталганга чейин аталган цехте жыл сайын оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп тургандыктан биз цехти тарта алган жокпуз. Ремонт иштери бүткөн соң бозо кандай жайда даярдаларын чагылдырып беребиз. Бүгүн 24 майда Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин алдында атайын коомдук кеңеш түзүлдү. Максаты тармактын аксап жаткан багыттарынын маселелерин алдын алуу жана аларга карата комплекстүү чара көрүүдө министрлик менен чогуу иштөө. Мекеменин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, кеңешке театр, кино, кесиптик билим берүү, музей, китепкана, маалымат, жаштар иштери жана башка багыттар боюнча тажрыйбалуу адистер кирди. Мындан ары уюм белгилүү бир учурларда атайын отурумга чогулуп тиешелүү чечимдерди кабыл алып туруу принциби менен иш алып барат. Белгилей кетсек, мындай кеңешти түзүү Маданият министрлигинин тармактык иш алып баруусу кеңейип жаткандыгына байланыштуу. Бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасы Борбордун башкы мунарасы Бишкек Тауэрдин эскизин түздү. Архитекторлордун ою боюнча имарат жөнөкөй геометриялык фигуралардан жана сызыктардан турат. Анда кафе жана башка объекттер болот. Бишкек Тауэр ак түстө болуп, айрым бөлүктөрү алтын жана күмүш менен капталат. Долбоордун эскизин жарыялаган муниципалдык мекеме азыр ири каражат талап кылган имарат кура турчу мезгил эмес экенин, бирок келечекте ишке ашышы мүмкүн деген үмүт менен иштелип чыкканын билдирди. Мунаранын негизги максаты Астана шаарынын Байтерек, Ирандын борбору Тегерандагы Азади, Париждеги Эйфель жана дүйнөнүн башка шаарларындагы белгилүү мунаралар сыяктуу Кыргызстандын борборунун көрүнүктүү символу боло турчу объект куруу болуп саналат, деп айтылат маалыматта. СССРдин эл артисти, белгилүү кинорежиссер Төлөм Шокеевдин бюсту Орусиянын Санкт-Петербург шаарындагы өзү окуган киноинженерлер институтунун алдына орнотулат. Бюсту скульптор Аскар Турумбеков жасап, жогорку кеңештин айрым депутаттары демөөрчүлүк кылган. Бул тууралуу Океевдин кызы маалымат каражаттарына билдирди. Айтымында 2018-жылы жогорку кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев бул идеяны айтып, бирок ар кандай себептерден улам артка жылып турган. Океев бакайдын жайыты, уркуя, көксерек, кызыл алма, алтын күз жана ак илбирстин тукумдары деген тасмалары менен белгилүү 66 жашында жүрөк оорудан каза таап, сөөгү Бишкектеги Ал Арча көрсөтөнүнө коюлган. Күндүн актуалдуу кабарлары мына ушулар болду. Биздин каналдан алыстабаңыз. Саламатсыздарбы. Эмесе Геошунда программасы. Апрелдин аягында кошуна Тажикстан Кыргызстанга аскери кол салгандан кийин 5 май күнү бийлик Баткен губернатору Өмүрбек Субаналиевди полковник Абдикарим Алимбаевке алмаштырды. Ал бир кезде түштүктө чек-арачы болуп кызмат өтөгөн кийин чек-ара кызматында жетектеген. Жумушка киришери менен ал губернаторлукта эмгектенгендердин иш тартибин өзгөрттү. Birinci gün ele жыйын өткөргөндө айттым. Өзүбүздүн биз мекеме жетекчилери иш тартибин өзгөртөлү деп.
обедке чейин кабинетте иштесек, обедтен кийин жерлерге чыгып иштейли деп. Айыл аралайбыз. Электрик болобу, акчалган эмес. Ошо электричестводон эмне маселеңиздер бар? Ар бир үйгө кирип чыгат, мисалы үчүн. Паспортный стол болобу, үйдүн документтери эмне болот? Госрегистр, например. Ошентип үйүбүзгө биз кыдырабыз. 28 апрелде чегарада чуу чыгып, эртеси аскери кол салуу болор алдында дагы Суаналиев баар жайында болот, абал көзөмөл алдында деп келген. Анын айтымында кошуна мамлекеттер ортосунда достук маанай өмүр сүрүш керек. Жана Суаналиев гана эмес, башкалар дагы кошуналар мамлекеттик чегараны бузуп кирип, бейгапар жаткан элге ок атып, алардын үйлөрүн гана эмес, аскери бөлүк имараттарында өрттөйт деп күткөн эмес. Кошуна тургандан кийин кошунаны мындай абалда ушундай деңгээлде болот деген, может быть, биздин биликтер ишенбей турган чыгар. Мен деле күткөн эмесмин, себеби ушунча кошуна жашаган адамдардан дагы мындан ары да кошуна жашай турган адам мындай эмеге барбаш керек эле да. Ошондуктан мындай даяргерчилик болгон мурда маалымат түшкөн дейт. Анан кийин ал эме губернатордун бүткүн маалыматын уксак ал биз билбейт элек дейт. Эми чындыгында келгенде жакшы болгон жок. Мүмкүн губернаторго согуш даярдалып жатканы тууралуу маалымат чындап эле жеткен эмес, бирок ал өзү ошондой маалымат чогулткан кызмат түзүш керек эле. Дүйшөмбү шаарындагы элчилик дагы андай маалыматка ээ болбогон сыяктуу. Суаналиевдин айтымында чегарада окоптор пайда болуптур деген кабар келген жана ал тууралуу ал тажик тарапка билдиргенде Беркилер Суаналиевди тынчытып койгон. Мындай тыгыз иштейли, кошуна достук деген темалардын баарын унутуп коюшту да. Бири-бирин эле эметип эле, анан жана контрабандисттерге эле эмени берип коюшту да. Ошо карт-бланшты. Жанжал чоң чыгып кетет деген информация жок болчу. Көбү жөн эле жалган айтып атат. Билчүбүз дегендей деп. Анткени жанагы окопторду казып атканда, биз алардын баарын сүрөткө тартып, биз өзүбүз таратканбыз. 99-жылы Баткен облусу түзүлгөндө биринчи губернатор болгон Мамат Айбалаев ал кезде кошуна мамлекеттер ортосундагы мамиле чыныгы кошуналардыкындай болчу дейт. Облус губернатору бири-бирин колдоп турчу, бирок акыркы жылдары мамиле бир кыйла бузулуп кеткен. Кошуналар ортосундагы жакшы мамиле түзүү оңой иш эмес, анын үчүн бир топ аракет жумшаш керек жана өзүң дагы ага татыктуу болуш керексиң. Исфайрам сайында жаан жаап, тоокулап тосуп калды. Суу жыйылып жатат дегенде мен Ферганага звонить еттим, Атабаевга. Ушундай болуп жатыр, бизде вертолет жок, вертолетуңар болсо берип тургула десем, алардын МЧС учуп келди вертолету менен, мен МЧС менен отуруп барып көрдүк. Көрүп анан түшүп, Ферганага келсек, чай ичиңиз, андай мындай дейт, жок, мен жеткирип койгула. Машина менен чай ичип, анда машина менен кетеси жок деп, вертолет менен жеткирип койду. Вот мамилебиз кандай. 29 апрелдеги согуш тууралуу кыргыз тарап катуу билдирүү жасаган жок. Анткени мамилелердин келечеги тууралуу ойлонду. Бирок баш прокуратура айрым тажик жарандарына карата кылмыш иштерин козгоду. Баткен облусуна азыр өзгөчө макам берүү иштери жүрүп жатат. Эң негизгиси болсо, жергиликтүү калк өз үйлөрүн сатып же такыр эле таштап салып, башка жакка көчүп кетип жатканын токтотуш керек. Дагы мындан кийинки мамилени бузуп албашыбыз керек. Ошон үчүн бардык нерсени берүүдө, кайрылууда бизде сөзсүз дипломатиялык немени кармашыбыз керек барыбир. Ачууга алдырганыбыз менен болбойт. Ошондуктан буну кайрылганда дагы биздин кайта кийинки мамилебиз бузулбай турган болуш керек. Переговорлордо. Элдер ал жерден кетпеш керек, элдердин санын көтөрүшүбүз керек. Көтөрүш үчүн ал жерде социалдык институттардан аябай шарттар түзүп беришибиз керек. Жеке турмушун сонун кыла алган биздин жетекчилер элдин турмушун дагы ошенткенге жарай албайт экен. Кеп ошондо саламатта калыңыздар. Добрый день. У нас сегодня в гостях Султанбай Айжигитов, специалист по экономической безопасности. Вы работали во многих структурах безопасности, занимались экономикой, да? Да, экономической контрразведкой, так называлось в то время. И дважды вы были
губернатором Баткенской области. Совершенно правильно. Сейчас мы все обсуждаем и думаем о Кумтёре. Там и уголовные дела возникают, и о национализации говорят, и внешнее управление ввели. Как вы на все это смотрите с точки зрения экономической безопасности? Вы знаете, сейчас хоть очень много говорят и очень много деталей, и они все правильные, но тем не менее очень много непонятных вещей. Самое главное, непонятно, значит, мотивация, во всяком случае, для нашего обывателя, для нашего человека. Непонятно мотивация поведения инвесторов с самого начала и мотивация наших властей во всех процессах, всей истории этого Кумтора. Для того, чтобы правильно понять, что происходит на самом деле на Кумторе, надо все это рассматривать на фоне происходящих событий в глобальной финансовой системе. Понимаете, как? И самый главный, раз речь идет о золоте, нужно о значимости золота в глобальной финансовой системе надо посмотреть. Понимаете, как? На сегодняшний день на золото у нас смотрят как на металлолом. Драгоценный металлолом, который нужно добыть, продать, потом получить за него деньги, а потом с этими деньгами что-то делать. Понимаете, в чем дело? Ну да, большинство золота это вот такая вещь. А на самом деле золото это прежде всего финансовый актив. Понимаете, как финансовый актив. Золото прежде всего это, как бы вам сказать, конечные мировые деньги. Они в полноправную свою силу вступают только тогда, когда по тем или иным причинам нарушается обмен, товаро-денежный обмен во всем мире. Вот тогда золото начинает вступать в свою главную роль и начинает играть главную роль. Это финансовый актив прежде всего. Понимаете, в чем дело? Вот. Всегда ликвидный, Всегда ликвидный, все прочее. И особенно в условиях кризиса он становится настоящими, конечными мировыми деньгами. Всегда в конечном итоге во время кризиса выступает именно золото. Когда нарушаются все товарно-денежные отношения мировой экономики, ну, на мировом рынке, значит, здесь вот свою роль главных мировых денег начинает выступать именно золото. Поэтому в этом смысле он очень важный. Потом, с другой стороны, на сегодняшний день в условиях кризиса глобальной финансовой системы, да, он выступает самый главный актив накопления капитала. Понимаете, это конечный актив, куда можно вложить капитал и сохранить свой капитал. Понимаете, на сегодняшний день. И самое главное еще нужно сказать, что поскольку это конечные мировые деньги, то это самые деньги, мировые деньги, а деньги это один из самых главных инструментов организации управления обществом. То есть, если это мировые деньги, значит, тот, кто владеет этими деньгами, то есть золотом, у кого больше, тот и будет организовывать и управлять глобальный наш мир. Вот каково значение золота, понимаете, как? Именно так к этому золоту и надо относиться. А не вот так, как надо, значит, добыть надо, продать, а потом за него получить доллары, а потом что... Нет, сам по себе золото это очень мощный финансовый актив, который использовать можно как в экономике, как в финансах, так и в политической деятельности, так и в управлении государством и вообще миром всего. Понимаете? Именно с этой точки зрения нужно подходить к золоту, и с этой точки зрения нужно оценивать Кумтор. Хорошо. Да. И? Теперь смотрите, Кумтор. Теперь оценим Кумтор. Вот именно если вот рассматривать золото именно как глобальный финансовый актив, теперь посмотрим Кумтор. Кумтор входит в пятерку самых крупных месторождений золота в мире. Вот. И поэтому его и значение тоже именно такое. Понимаете? Поэтому желающих инвестировать в Кумтор было очень много. Даже в 90-е годы. Понимаете, в чем дело? Потому что и вот эти заявления нашего уважаемого Оскара Акаевича о том, что, значит, в 90-е годы не было ни одного инвестора, кроме Камека, да, это настолько... Либо, значит... На коленях просили, пожалуйста, добудьте наше золото, да? Чтобы якобы, значит, Камек и этот Берштейн якобы спаситель нашего государства на тот момент. Ничего подобного. Во-первых, это опровергает Айбалаев, допустим, на тот момент один из самых, так сказать, красных директоров, так сказать, советской металлургического комбинатов, да. Кадырбеков опровергает эти вещи, потому что они оба говорят, что было очень много желающих инвестировать. Американцы, вот, например, Айбалаев говорит, у меня только было 3 американца желающих, но никто его не принял.
и никто же нет. То же самое говорит и Кадырбеков тоже, понимаете, в своих передачах. Ишимбай Кадырбеков. Ишимбай Кадырбеков, да. Вот поэтому. Потом сам Акаев тоже это прекрасно понимает. Или он не понимает действительно значимость скульптуры и значимость золота, или он просто Ваньку валяет, понимаете? Ваньку. Скорее всего, Ваньку валяет, понимаете как? И вот это не делает чести, в общем-то, человеку, академику, интеллектуалу и так далее, тому, каковым, собственно говоря, он себя везде преподносит и всегда преподносит. Вот. Теперь, что касается я, например, видел в 97 году, когда начали первые золото начали вырабатывать, значит, вот тогда приступили к пересмотрению первичного соглашения, самого первого соглашения. Я тогда 92 года, да? 92 года, 91-92 года с Камека. Они приступили к пересмотрению, и тогда, значит, создали, видимо, какую-то комиссию, и я в качестве эксперта от спецслужбы, в то время называлось Министерство национальной безопасности, я выступил экспертом. Причем я в этих комиссиях не участвовал, но я просто экспертную заключение делал по тем документам, которые на тот момент были. У меня были несколько томов этих документов, и я видел первоначальное соглашение от 92 года. В этих соглашениях я только останавливаюсь на основных моментах. Вот, во-первых, там доля была 70/30. Я это отчетливо помню. 70/30. 70 Кыргызстану, 30 Камека. Камека, да. Второе заключалось в том, что разработка, значит, там проводилась 20% открытым способом, 80% подземным способом. Это тоже было черным по белому четко написано. Но никогда подземной разработки не было до сих пор. До сих пор, да, и до сих пор не было, значит. И в-третьих, значит, строительство вот этого горнообогатительного комбината и хвостохранилища, они должны были построиться на высоте ниже 2000 метров. То есть на высоте, водообразующей высоте выше 3000 метров, вообще выше 2000 метров, ни в одной стране никогда эти горнообогатительные фабрики и эти никогда не строятся. Я не знаю такого примера, понимаете? Нету такого. Это только вот в то время говорили, вот уникальная вещь, на высоте 4000 построили, это никогда в мире нету. Этим еще и бравировали. На самом деле это же было нонсенс, понимаешь? Ни одна уважающая себя сторона никогда не позволяет строить эти вещи, эти объекты на высоте выше 3000 метров, понимаете в чем? Вот, и поэтому здесь вот, например, здесь нужно смотреть. Я хочу сказать, что на тот момент, для того, чтобы понять, вот, в каких условиях, на фоне какого глобального события происходили вот эти вот соглашения в 92 году, а потом уже впоследствии в 97 году. И что еще одно, там было только непонятно одно вот в 97 году. Вот. Как делить долю? То ли на прибыли сидеть, или, значит, на натуральном золоте. Я как эксперт, допустим, на тот момент считал, что я такое заключение написал, что поскольку мы вообще не то, что там в глобальной банковской системе, мы даже не могли контролировать на тот момент даже свою внутреннюю банковскую систему, не могли из одного банка в другой даже перечислить деньги. Вот это не могли. Поэтому мы, если садились на прибыль, мы полностью теряли контроль над денежными потоками, абсолютно. И довольствовались только тем, что давал нам Камека. Поэтому говорил, что тем более, что на тот момент уже существовал афинажный завод Карабалте, который получил сертификат на выпуск золота 4 девятки. Это очень высокого качества золота, понимаете? Поэтому я предлагал именно садиться на натуральное золото. Потому что вот оно налицо, вот добыли, вот оно, значит, допустим, там 100 тонн золота или 10 тонн, из них, значит, 7 килограмм, 7 тонн наши, 33 тонны их. Четко там все, да? И сходить из этого. А потом уже налоги, все остальное. А потом уже отсюда налоги, все прочее остальное и так далее и тому подобное. И самое главное на тот момент изменение заключалось в том, что с 1997 по 2007 год, вот, этот рудник полностью должен был перейти в собственность нашего государства.
Вот такие к 207 году. 2007 году. 2007 году, начиная с 90 в течение 10 лет. Ну, конечно, в это время, конечно, наши дали там определенные льготы по налогам и все прочее остальное дали, но это, возможно, даже и правильно. Понимаете как? Но в этом ничего плохого нет, когда такие бонусы дают, чтобы привлечь. Но сам факт, вот самое начало было нормальным. Но когда внесли уже изменения, вот это первоначально, почему-то в доле получилось так, что доля оказалась, значит, Кыргызстан 67%, а Камека 33%. Каким образом, на каком основании, по каким соображениям вот эти 3% отдали Камека, тоже было абсолютно мне, например, непонятно абсолютно. Но тем не менее, это произошло, и дальше начало. Но самое главное, что стали делить не золото, а прибыль. А именно прибыль, да, и сели на прибыль. И получилось то, что получилось. То есть мы полностью потеряли контроль над денежными потоками, над движением золота абсолютно потеряли контроль. Те, значит, этот учет вели так, как им вздумается. И самое главное, Кумтур сделали закрытой зоной, понимаете как? Это как государство в государстве. Туда вообще никто не мог войти. То есть даже мы уже лишились доступа. Спецслужбы, да, лишились доступа к ним. Нас просто в законодательном порядке туда не подпускали. Понимаете, в чем дело? Да. Это поэтому... прям вот Акаев вел себя как король, да, и поэтому, падишах, который да, что хотел, да, то запрещал, и никто ничего не мог проверить. Ничего не мог проверить, потому что там, видите, как там у них была летная полоса своя, значит, на 100 метров рассчитана вот на эти, на короткого взлета самолеты, значит. Туда эти самолеты садили, вылетали. Как эти все вещи оформляли, значит, там погранконтроль, таможенный контроль, как осуществлялся, там до сих пор непонятно, как вообще это все осуществлялось, понимаете? Напрямую туда садились самолеты, оттуда вылетали. Возможно, делалось так, что они садились сначала, значит, в этом самом, в Бишкеке, в аэропорту Манас. Там, скорее всего, наверное, полностью там формально проводили этот контроль, потом они улетали этот самый, оттуда уже напрямую уже улетали туда, куда им надо было, что они вывозили, что туда привозили, там было абсолютно непонятно. В этом смысле, да, вот такие моменты есть, понимаете, как? Вот. Поэтому здесь нужно сказать, что вот что на тот момент происходило в глобальной финансовой системе. Вообще вот мы знаем Бреттон-Вудскую систему, которая была создана в 1946 году. Там, где, значит, практически, значит, американцы, пользуясь тем, что в тот момент они были главными, значит, финансистами, спонсорами и кредиторами всего мира, они, значит, фактически долларом заменили золото. Мировыми деньгами вместо золота тогда стало доллар. Да. Но, правда, по золотому стандарту. Там, значит, 1 унцию золота приравняли 38 долларам Соединенных Штатов Америки. Вот. Ну, вы знаете, что после этого, значит, усиленно начали, значит, печатать доллары, наводнили, значит, долларами весь мир, и одним из первых все начали накапливать доллары, вот продавая свои товары на доллары, у всех накопилось долларов, но что с этим долларом дальше делать, никто не знал. Поэтому одним из первых Де-Голь, если вы помните, в 1967 году он, значит, 2 самолета полных грузовых загрузил долларами, привез его в Америку и сказал: вот вы говорили, что за каждую унцию золота 38 долларов, вот вам доллары, давайте нам золото. И был скандал огромный, понимаете как? Но тем не менее, для того, чтобы, значит, выдержать, сохранить лицо, они вынуждены были продать на это доллары своих золотых запасов золота. Благо, что за это время, за время войны, Первой и Второй войны, за период этого времени, значит, 70% золотого запаса мира, она была сконцентрирована именно в Соединенных Штатах. По разным причинам. Что-то закупали, а что-то в основном сами отдавали на хранение американцам, в том числе все европейские страны, потому что везде шла война. Первая война, потом Вторая Великая война. И таким образом золото мира переместилось в Соединенные Штаты Америки. Они этим воспользовались и сказали: тем более золото у нас, значит, давайте мы сделаем. Мы в любое время вам золотом, значит, вот эти вот доллары мы вам выплатим. Но дело в том, что Де-Голлю это не простили.
первая цветная революция была совершена именно во Франции, в американской. Через год. Да, через год. В 1968 году в мае. Да. Да. Вот эту вот цветную революцию и вот эту вот когнитивную войну западные страны применили именно в отношении Франции против де Голля, понимаете как? И потом его вообще, после этого они его убрали. Вот эти, помните, эти студенческие волнения, все прочее остальное, де Голля снимали. Но де Голль в конечном итоге ведь кончил свою жизнь, ведь как он закончил? Он же ведь совершенно здоровый человек был, он практически в 70 лет он кончил свою жизнь, понимаете как? То есть вот такие вещи никогда глобальный капитал такие вещи никому не прощал. Много чего прощалось, но такие вещи никогда не прощались, понимаете как? И после этого, значит, все остальные страны просто перестали требовать. Вот. Но, тем не менее, понимаете, дело в том, что Бреттон-Вудская финансовая система денежная, она зашла в тупик. Вот. Все были... Сейчас? Нет, в тот момент. Уже в 67 году? В 67-м, 70-х годах она зашла в тупик. И, в общем-то, доллар начал обесцениваться. И, в принципе, значит, Соединенные Штаты были очень сильно напуганы этим. Они не знали, то есть... Ну, надвигался кризис огромный финансовый, вот понимаете, в чем дело? И вот здесь вот они создали новую ямайскую систему. Там, где, значит, для того, чтобы золото не отдавать своего, они, значит, сделали так, что теперь отказываются от золотого стандарта. В 79 году, где-то вот в конце 70-х годов, ямайская, там, значит, так, отказались от золотого стандарта, и тогда бумажный доллар полностью заменил золото и стал конечным, так сказать, заменителем золота и стал мировыми деньгами. Вот с этого момента. Но дело в том, что вот здесь вот, во-первых, нефтедоллары спасли, арабы спасли доллар. И во-вторых, значит, Дэн Сяопин, почувствовав эти вещи, он сказал: ребята, давайте ваши доллары, вашу технологию. Дэн Сяопин что говорит? Наши дешевые рабочие силы, наши природные ресурсы, наши территории, значит, и мы, значит, будем производить, значит, товары самого хорошего, будем все это продавать, значит, на доллары, везде будем продавать на доллары. Таким образом, Дэн Сяопин, используя вот эту вот ситуацию, очень хорошо для себя использовал для развития Китая. Он привлек, значит, капитал американский, их технологию, значит, начал открывать вот эти вот все совместные предприятия, начали производить товары. И, собственно говоря, Китай вот эти товары по всему миру начал продавать за доллары, и таким образом накопил огромное количество долларов. И в результате решились два вопроса. Те страны, которые накопили доллары, заменили их на товары довольно хорошего качества. Китай восстановил свою экономику, значит, накопил огромное количество долларов, и в результате, вы же видите, у него 7 триллионов долларов только в резервах у него. Вот, поэтому, да, и поэтому на сегодняшний день, ну, здесь стоит самый главный вопрос. Что дальше делать с этим Кумтором на сегодняшний давайте день? в следующий Это раз. уже будет в следующий раз. На следующую передачу, вот что делать дальше с Кумтором. Да. Спасибо вам большое. Спасибо. У нас в гостях был Султанбай Айдигитов, эксперт, специалист по вопросам экономической безопасности и бывший губернатор Баткинской области. Спасибо большое. Вам спасибо. До свидания.